Мына сиздер көрүп турган имарат Ноокен райондук мамлекеттик архивинин имараты болот. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын Майлуу суу шаары, Ноокен жана Базар Коргон райондору боюнча регион аралык башкармалыгы тарабынан өрт коопсуздуктарынын талаптары жана экологиялык коопсуздуктардын талаптарынын аткарылышы боюнча пландуу текшерүү жүргүзүлүп, сегиз бөлүмдөн турган эскертүүлөр берилген. Бүгүнкү күндө берилген эскертүүлөрдүн аткарылышы боюнча контролдук текшерүү учурунда берилген ошо алты бөлүмдөн турган ушу өрт коопсуздугу боюнча берилген эскертүүлөр бир гана бөлүмү аткарылып, калган бөлүмдөрү аткарылбаган. Өзүңүздөр көргөндөй, мына өрт калканынын ичинде эч нерсе жок, алгачкы өрт өчүрүүчү каражаттар жок жана башка автоматтык ошо неме, кабар берүүчү тутумдардын эч нерсеси жок болгондугу аныкталды. Кыргыз Республикасынын өрт коопсуздуктары боюнча талаптары одоно бузулуп, өзүңүздөр билесиздер, ушу архивтердин күйүп кеткен ушу маалыматтар бар. Бүгүнкү күндө ошол өрт боюнча сактай турган эч кандай ушу аракеттер жүргүзүлбөгөн. Ошо неменин, Ноокен райондук архивиниге юридикалык жак катары бүгүнкү күндө жетекчисин ошо башкармалыкка чакырып, 30 000 өлчөмүндө административдик айып салынды жана аны ошо өз убагында төлөө боюнча кол коюлду. Башкы инспектор Жолдошев Кылычбек Асанбаев.